39,5 миң долларга бир бөлмөлүү квартира сатылат. Жакшы жери, мектеп жакын экен, туугандар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылчу квартира Новопавловкада жайгашкан. Баруу үчүн сиздер Центральный көчө жана Луговая көчөнүн кесишинен түндүктү карай жүрөсүздөр. Дяповский 78 тарикте квартира жайгашкан. Сиздер ориентирди бул үч дүкөнгө алсаңыздар болот. Деповская менен келесиздер, туугандар, сол тарапта ушул көп кабаттуу үйдү көрөсүздөр. Деповский, 78-дарек. Кирсеңиздер, мына бул жакта кенен машина койгонго жерлери, катарынан гараждар. И бир аз могу жерден өтө чыкса, жаш балдарыңыздар мектепке жөө эле барып келе алышат. Бул квартирабыздын кире бериши, прихожкасы. Бир бөлмөлүү квартира, туугандар, жалпысынан 44 квадрат метр. Киргенде бул жерде душ, ажаткана, мынакей, туугандар, ванна. Бул жагында болсо кухня, тамактануучу бөлмөсү. А бул жерде мондай бир бөлмө, полдор ламинат, потолок мынакей, көрүп жасалган. Бир эле дубалыны өзүңүздөр каалагандай вкусуңуздар менен обой кылып койсоңуздар болот. Анан, туугандар, бул жакта ушундай кошулган дагы бир бөлмөсү. Мунун дагы өзүнүн отдельно документтери полный бар экен. Ушул бөлмө менен эки бөлмө болуп калат, туугандар. Негизинен бир бөлмөлүү квартира, бул бөлмө менен эки бөлмө болуп жасалган толук. Бул экинчи бөлмөсүнүн дагы документи бар экен. Келгенде ээсинин колунда карап көрсөңүздөр болот. Отопление электрический, керектүү документтери, техпаспорт, баары бар. Бул жагында мына кухня, түштүк тараптан терезеси. Анан мектеп бул эле жерде, балдарыңыздар жөө бир 3 мүнөткө жетпеген убакта барып калат. Ушул Деповскийдин өзүндө, Новопавловкада жашагандар билсеңиздер керек. Анан дагы эмне маалыматы? Баасы бул квартиранын 39,5 миң доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен соодалагылы, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0714 70 88, 0714 70 88.